Бүгүн Бишкек шаарына 146 жыл толду. Бишкек эгемендүү Кыргызстандын борбор калаасы гана эмес, анын саясый, экономикалык, илимий жана маданий борбору болуп саналат. Ушу тапта өлкөнүн жалпы калкынын 20%дан ашыгы башкы калада турат. Шаардын расмий негизделген күнү 1878 жыл. Бирок чындыгында борборубуздун тарыхы көп кылымдарга барып такалат. Азыркы Бишкектин ордунда биздин заманга чейинки 5-6 кылымдарда алгачкы адамдардын жашаган жерлери жайгашкан. Улуу Жибек жолунун гербендери да дал ушул Бишкек аркылуу өткөн. 7-12 кылымдарда анын ордунда Жул шаары да болгон. Шаардын аты 3 жол өзгөргөн: Бишбек, Фрунзе жана Бишкек. Көз карандысыздыкка ээ болгон соң Бишкек эгемендүү Кыргызстандын борбору болуп калды. 146 жылдык тарыхта шаардын аймагы кеңейип, аянты бир топ өскөн. Жүргүзүлүп аткан административдик аймактык реформанын алкагында Бишкек шаары 3 эсе кеңейип атат. Эгер мурунку бүгүнкү учурда бул 12,9 гектар деп айткан болсо, азыр мына 38,6 гектарга чейин кеңейип атат да. Эми бизге бүгүнкү күндө 8 айыл өкмөтү кошулуп атат. Бул эки райондук Сокулук, Аламиден. Анан ошол жерден белгилеп кетиш керек, эми биз айтып аткан көлөмү дагы кеңейип кетиши мүмкүн. Эмне себептен? Себептенде бул бүгүнкү күндө пилоттук режимде жүргүзүлүп аткан административдик аймактык реформа. Бүгүнкү күндө мамлекет борборубузду өнүктүрүүнү көздөп жатат. Бул үчүн ар кандай инфраструктуралык долбоорлор ишке ашырылууда. Президент Садыр Жапаров борбор калаанын күнү менен кутуктап, биргелешкен аракеттер аркылуу Бишкектин мындан ары өнүгөрүнө ишеним артты. Баш калабыз ар тараптан жаңылануунун башатында. Биз буга чейин Бишкектин архитектуралык келбетин, инфратүзүмүн жакшыртууга кадам таштаганбыз. Адегенде эле келген меймандардын көңүлүн буруучу жолдорубузду, тротуарларыбызды оңдоп түзөөнү колго алдык. Бара-бара чоң имараттардын көрүнүшүнө көңүл буруудабыз. Мындан сырткары заманбап инфратүзүмдүк объектилердин, соода жана тейлөө чөйрөсүндөгү имараттардын курулушу кулачын жайууда. Урматтуу шаардыктар, сиздер менен биргелешкен аракетибиздин аркасында сүйүктүү Бишкек шаарыбызды келген коноксуктана турган жашоого жайлуу, күнөстүү калага айландыра аларыбызга бекем ишенем. Мурда Фрунзе шаары өзүнүн кооз жашыл көрүнүшү менен атактуу болгон. Ал атүгүл жашыл оазис деп аталып келген. Эми шаар бийлиги Бишкекке мурунку абалын жана жашыл шаар макамын кайтарууну көздөп жатат. Реабилитация жүргүзүп аткан иштер жүрүп атат. Бак тарактарды биз алмаштырып, эскирген бактарды жаңы бакка алмаштырып атабыз. Биз аныктадык, мына Бишкек шаарында канча деген кандай бактар өсүш керек деген тизмесин аныктап бердик да. Мына 9 тизмелеп туруп 9 бакты айтып атабыз. Бул чоң жалбырактуу бактар да. Эмне себептен? Бул бактар биздин дагы бир гана декоративдүү эмес, ушул шаарды дагы абаны тазалоо, чаңды басуу маселелеринде чечкенге ыңгайлуу болсун деген иш аракет менен баратабыз. Кошумчалай кетсек, учурда Бишкек шаарынын мэриясы маанилүү инфраструктуралык долбоорлорду ишке ашырууда. Маселен, Ала Тоо борбордук аянты толугу менен оңдолот. Илбирстеги эски имараттардын фасадтары алмаштырылат. Ошону менен бирге Бишкек шаарында жаңы эс алуу жайларын түзүү пландалган. Бул иштердин баарын ийгиликтүү бүтүрүү үчүн муниципалитеттин жетиштүү каражаты бар. 50%га чейин биз бүгүнкү күндө бюджетибизди чоңойтуп, эгер буга чейин 22 миллиард жөнүндө сөз кылган болсо, азыркы учурда бизде 32,6 миллиардга жакындап калды бюджетибиз, жергиликтүү бюджет. Бул дагы ушул биздин кошулган айыл аймактардын, кошулган жерлердин дагы маселесин чечүүгө бир кандай бир шарт түзүп берет деген максатында биз бул бюджетибизди кеңейтип, ушул биздин көйгөйлөрдү чечкенге колдонуш керекпиз. Борбор калааны өнүктүрүүдө жаңы ачылыштар бар. Маселен, Ынтымак паркында Бишкектин маарекесине карата ы тамгасынын формасындагы арт объект ачылды. Объектти орнотуу идеясы Российская газетага таандык. Долбоорду Бишкек шаарынын мэриясы колдоого алган. Эстелик Екатеринбургда Дубровин заводунда жасалган. Над этим проектом сделать арт объект букве ы работали. Бул долбоордун үстүнөн 5 жыл иштедик. Анын максаты баардыгын Кыргызстан деген сөздү так жана сыймыктануу менен айттыруу. Себеби бул сөздө эки жолу ы тамгасы айтылышы шарт. Бирок көбү ы тамгасын туура айта албайт.
Бул объект ынтымак паркында жайгашканынын себеби ал ынтымак, достук жана биримдикти билдирип турат. Арт объекте QR-код орнотулган, анда Кыргызстан жөнүндө мындай негизги маалыматтар камтылган. Бул географиялык маалымат өлкөнүн жана кыргыз элинин кыскача тарыхы, орусча, кыргызча сөздүк. Ачылыш салтанаттуу иш-чара менен өттү. Ынтымак сейил багында Борбор калаанын тургундары жана коноктору үчүн чакан концерттик иш-чара уюштурулду. Акмөр Нурдинова, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.